Саламатсыздарбы, бүгүн 16 сентябрда таңерте Кыргыз-Тажик чегарасынын бир нече тилкесинде кайрадан ок атуулар башталганы айтылды. Кыргыз чегара кызматы саат 6:00-да Тажик куралдуу күчтөрү Кыргыз чегарасын бир нече тилкеден аткылап баштаганына айыптады. Тажик тарап өз кезегинде ок атууну кыргыз чегарачылары баштаганын айтып чыкты. Чегара кызматынын маалыматына ылайык, Тажик тарап саат 6:30-да Баткен чегара отрядынын Көкташ бекетин мина аткычтардан аткылап баштаган. Саат 7:15-те Баткен районунун Паскарык аймагы аткыланган. Саат 9-да чегара кызматы Тажик тарап Лейлек районунун Кулунду, Максат жана Жаңы жер аймактарын аткылап жатканын билдирди. Ошол эле учурда Баткен облустук администрациясы Баткен районунун Кызыл Бел, Көкташ, Тамдык, Достук айылдарында жана 4 көчө участкасында ок атышы болуп жатканын билдирди. Тажикстандан Хобар маалыматтык агенттиги Тажик чегара кызматына шилтеме берип, кыргыз чегарачылары таңкы саат 4-төн тартып Дүйшөмбү чегара бекетинин айрым калктуу конуштарды аткылай баштаганын жазып чыкты. Саат 10-до Лейлек районундагы Тажикстан менен чектеш Жаңы жер аймагынын бардык айылдарынан, Максат айылынан, Кулунду айыл аймагынан элди коопсуз жактарга эвакуациялоо башталганы айтылды. Бул учурга Саламаттык сактоо министрлиги чегарадагы куралдуу кагылышуудан 11 адам жаракат алганын расмий тастыктады. Аймактагы тез жардам кызматтары күчөтүлгөн тартипке өткөнү жана ооруканаларда кандын камы, дары-дармек жетиштүү экени кабарланды. Улам аткыланып жаткандыктан Кадамжай Халмеон Баткен багытындагы жол убактылуу жабылганы айтылды. Мындан улам Баткенден эвакуацияланган элди Өзбекстандын Сох анклавы аркылуу Кадамжайга алып өтүү аракети жүрүп жатканын Кадамжай районунун акими билдирди. Ок атылган аймактардан эвакуациялангандар Баткен районунун Рават айылында жайгаштырылып жатканын жана алардын саны 10 миңден ашканы айтылды. Саат 11-ченде саясий аракеттерден кабарлар түшө баштады. Алгаш чегарадагы соңку жаңжалга байланыштуу Кыргызстандын жана Тажикстандын тышкы иштер министрликтери сүйлөшкөнү белгилүү болду. Андан соң УКМК төрагасы менен Тажикстандын атайын кызматынын башчысынын жолугушуусу башталганы жарыяланды. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Тажикстандын тышкы иштер министрлигине нааразылык нотасын тапшырганы белгилүү болду. Саат 12:30-да Ак үйдүн алдында Баткен облусуна жардам берүүнү талап кылган жарандар митингге чыгып, парламенттин спикери менен жолугушууну талап кылышты. Ага улай Бишкектеги спорт сарайында чегара жаңжалынан жабыркагандарга гуманитардык жардам чогултуу башталганын өкмөттүн расмий телеграм каналы билдирди. Саат 2-ченде Кыргызстандын чегара кызматы Тажик тарап кагылышууда ракеталык комплекстерди, тик учактарды, оор аскер техникасын колдонуп жатканын билдирди. Билдирүүдө Тажик аскерлери жай тургундарды тирүү калкан катары колдонуп жатканы дагы айтылган. Саламаттык сактоо министрлиги куралдуу кагылышуудан жарат алгандардын саны 31-ге жеткенин жарыялады. Чегара кызматы Баткен шаарынын аэропортунун айланасы жана шаар четиндеги имараттар ракеталык аткылоого кабылганын жана шаардагы жарандык объектилер талкаланганын маалымдады. Саат 3-те Кыргыз чегара кызматы Тажик аскерлери Баткен районуна караштуу Аксай айылында мектептин имаратын ээлеп алганын билдирди. Билдирүүдө кыргыз чегарачылары Тажикстандын Лаккан жана Богдари чегара бекеттерине сокку уруп, бир нече аскердик оор техникасын керектен чыгарганы айтылат. Саламаттык сактоо министрлиги саат 13-ке карата берген маалыматына ылайык, Баткендеги Кыргыз-Тажик чегарасындагы куралдуу жаңжалда жарат алгандардын саны 42 адамга жетти. Кыргыз чегара кызматы эки өлкөнүн коопсуздук кызматтарынын башчыларынын жолугушуусунда саат 4-кө ок атууну токтотууну макулдашканын билдирди. Саат 5:25-те Кыргызстандын чегара кызматы Кыргыз-Тажик чегарасындагы ок атышууну токтотконун маалымдады. Саат кечки 5:30-да президент Садыр Жапаров Самаркандта өтүп жаткан Шанхай кызматташтык уюмунун саммитинде Тажик президенти Эмомали Рахмон менен жолугушуп, чегарада ок атышууну токтотууну жана куралдуу күчтөрдү артка кайтарууну макулдашканы белгилүү болду. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы жазып чыкты.